Беребиз. Оюндун шарты мындай: ирети менен кетип, сөздүктөрдү жаттаттым го. Чыныгы оюнду баштаганда мен силерге жаттаткан сөздөрдү колдонуп адаштырам. Силердин максатыңар адашпаш керек. Ким адашат, оюндан чыгат. Жарайбы? Кайталайм: бир, үч. Биринчи кылганыңарды бат баттан кайталап чыккыла. Кетти. Бир, үч, бир, Үч, бир, үч, бир, үч, бир, үч, бир. Жакшы, мен чыныгы оюнду баштадым. Байкелердин кол чаап коелу, келиңиздер. Бирок каалаган жеримен баштайм. Кеттик. Бир, бир. Мейлиңиз, рахмат. Жакын, ким кетсе, ордун толуктап, жакын тура беребиз. Кеттик. Бир, үч, Мейлиңиз, рахмат. Жакын, жакын турабыз. Кеттик. Бир, эки. Мейлиңиз, рахмат. Эки деген вообще жок болчу, эже. Жакын, жакын турабыз. Серьезно, кетти. Бир, үч, бир, үч, бир, үч, бир. Молодец. Бир, үч. Түшүндүңүздөрбү? Кетти. Бир, үч, бир. Мейлиңиз, рахмат. Жакшы, оюнга дагы бир эреже кошом: ким доли секунд ойлонсо, оюндан чыгат. Микрофон келди, бат баттан кетти. Бир, бир. Мейлиңиз, жакын, жакын турабыз. Мына ушул аяштардын бирөөсү 5000 сом алат. Кетти. Мейлиңиз, рахмат. Жакшы, кетти. Бир, үч, бир, үч, бир, үч, бир, үч, бир. Мейлиңиз, рахмат. Кетти. Бир, үч. Жок болду. Башка жерде жок болду. Мейлиңиз, рахмат. Кетти. Бир. Мейлиңиз, рахмат. Кетти. Бир, үч, бир, үч, бир, үч. Абе, булар билип алды, молодцы. Көрдүңбү, азы калды. Микрофон келгенде мен оозума тийгизбей кычпагыла, макулбу? Кетти. Бир. Мейлиңиз, жакын, жакын турабыз. Бери, бери жылып алыңыздар. Ох, силерди түгөтө албайм го мен. Кетти. Бир, үч, бир. Мейлиңиз, рахмат. Жакын, жакын турабыз. Кетти. Үнүбүздү катуу чыгарабыз. Кетти. Микрофон чогултуп алайын кичине. Кетти. Бир, үч. Молодец. Кетти. Бир, үч. Молодец. Бир, үч. Кетти. Бир, үч. Кетти. Бир, үч. Кетти. Бир.